Президент Сооронбай Жээнбековдун республиканын аймактары боюнча жумушчу сапарлары уланууда. Бул жолу өлкө башчысы Талас областында болду. Иш сапар Талас районундагы Манас Ордо улуттук комплексине баруу менен башталды. Манас күмбөзүнүн жанында Куран окулду. يا أرحم الراحمين. Андан соң мамлекет башчысы Талас районундагы Таш Арык айылынын балдар бакчасынын курулушу менен таанышты. 140 орундуу балдар бакчасынын курулушу быйыл, 2018-жылы аяктайт. Мындан башка президент Тараз Талас Суусамыр автожолун реконструкциялоо долбоорун ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышып өттү. Азия өнүктүрүү банкы донор болуп эсептелген Талас областын бүт камтыган автожолду реконструкциялоонун үчүнчү фазасы 2018-жылы аяктайт. Бул долбоордун кийинки, төртүнчү фазасы эмки жылы башталат. Анын алкагында Казакстандын Тараз шаарына чейинки жол калыбына келтирилет. Жумушчу сапарынын алкагында президент Сооронбай Жээнбеков Чыңгыз Айтматовдун айылы Шекерге барып, андагы Чыңгыз Ордо маданий тарыхый мемориалдык музей комплексин куруунун жүрүшү менен таанышты. Мамлекет башчысы музей комплекси курула турган жерди карап чыгып, парк жана музей объектилерин өз ичине камтыган болочок маданий борбордун эскизи менен таанышты. Айыл тургундары Сооронбай Жээнбековдон бул долбоорду ишке ашырууну өз көзөмөлүнө алып, аны аягына чыгарууну суранышты. Бул комплекс руханий жайга айланып, бүт дүйнөдөн улуу жазуучунун талантын урматтаган адамдар келет, деди президент. Кыргызды эми тааныткан бул Манас менен Чыңгыз да, айрыкча Чыңгыз Чорокуловичтин орду, мунун жасаган иши, элге кылган кызматы, бул эми ат көтөргүч, төө көтөргүч деп коет, баа жеткич деп коет ал кишинин эмгеги. Ал киши эми дүйнөдөгү масштабтагы Шекспир менен Толстой менен бир катарда турган деңгээлде турган мына биздин улуу агабыз. Мамлекет башчысы Бакай Ата районундагы 40 гектар жерге 90 000 түп алма көчөттөрү отургузулган Азра жемиштери жоопкерчилиги чектелген коомго да барды. Бул бактын ээси, ишкер Миргазы Оморов көчөттөрдү тигүүнүн жана алмаларды өстүрүүнүн өзгөчөлүктөрү, бизнести мындан ары өнүктүрүү боюнча пландары тууралуу айтып берди. Компаниянын 300 000 алма көчөттөрүн өстүргөн питомниги, кыртыштын жана суунун анализдерин чыгарып, ошого жараша жер семирткичтерди пайдалана турган өзүнчө көчмө лабораториясы да бар. Президент мындай экологиялык таза продукция менен ЕАЭБ аркылуу чоң рынокко чыгууга жакшы мүмкүнчүлүктөр бар деди. Өлкөнү жана регионду өнүктүрүүгө салым кошуп, жумушчу орундарын түзүп жаткандыгы үчүн Сооронбай Жээнбеков ишкерге жана анын жамаатына ыраазычылык билдирди. 14 айылдын эли үчүн жагымдуу кабар: Кара Буура районунун Аманбаев атындагы айыл аймагында эки кабаттуу заманбап оорукана эшигин ачты. Талас областына жумушчу сапарынын алкагында президент анын ачылышына катышты. Медициналык объекттин курулуш иштери толугу менен бүткөрүлүп, технологиялык жабдыктары орнотулуп, пайдаланууга берилди. Мамлекет башчысы: «Биздин милдет — элет жеринде адамдын жашоосу үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү. Негизги талаптардын бири — элибиздин ден соолугун сактоо жана чыңдоо», — деди. Өткөн жылы Талас областы боюнча 20дан ашык медицина мекемелери курулуп, оңдолгон. Бул больница эми кызмат кылсын, бирок оорубаңыздар, больницага келбеңиздер. Бул больница ушу профилактика кылып эле, кеңеш алганга эле келип тургула, кеңеш алган, консультацияга. Анан алдын ала келип жүргөн больница болсун, ден соолугуңар жакшы болсун. Анан медиктер дагы ушундай больница түшкөндөн кийин элге, журтка жакшы кызмат кылат деп биз терең ишенебиз. Кудай кааласа, эми билебиз, медиктердин айлыгы дагы 11-жылдан бери көтөрүлө элек, көтөрүлө элек биздин мамлекет медицина кызматкеринин айлыгы. Аны дагы мына премьер министр менен сүйлөшүп атабыз, буюрса, азыр эсебин чыгарып атабыз. Жакын арада аны дагы жолугуп, биринчи медиктердин айлыгын көтөрөлү деген оюбуз бар. Талас шаарынын жашоочулары менен жолугушуу учурунда мамлекет башчысы: «Кыргыздын тамыры айылда, айыл өнүксө, өлкө өнүгөт», — деп белгилеп, аймактарды өнүктүрүү жылында бир гана мамлекет эмес, баардык элеттеги жамааттар кол кабыш кылуу керектигин айтты. Бишкекти биз саясий административдик борбор десек, Ошту биз көп цивилизациялардын доор өткөн байыркы тарыхый шаар десек, биз Таласты биздин руханий борборубуз. Ордо каалабыз деп айтсак, мына жарашат. Ичинде ушул жерге келип, Манас атабыздыкына келип, ушул жерден биз дух алып, өзүбүздү тазалап, мына кетип турабыз. Элибиздин руханий булагы дагы, тамыры дагы, басаты дагы, мен айтат элем, ушул улуу Талас жеринен башталат деп. Ал улуу ата мекендик согуштун тарыхында таң калаарлык каармандыкты көрсөткөн Чолпонбай Түлөбердиевдин эрдиги легендага айланганын, андан кем калбаган эр жүрөк таластык азаматтар 2010-жылы кандуу бийликке каршы тайманбай баш көтөрүп, апрель элдик революциясынын башаты Талас жергеси болгонун белгиледи. Мындан башка кадр саясатына да токтолду. Мен ушул кадр маселелерге токтолуп кетким келип атат бүгүн. Бул кадрларды ротация маселесин. Мына түндүккө келсең, түштөн кадр көбөйүп кетти дейт, түштүккө барсаң, түндүктөн көбөйүп кетти дейт. Райондорго барсаң, начальник милиция ошол райондон отурат, прокурор ошол райондун тургуну отурат экөө. Эми ошону ойлоп көргүлө, кантип күрөшөт, кантип күрөшөт? ГКИМ ошол райондо отурат бар, и милициянын 80% ошол райондун балдары болсун, а бирок өнүгүүгө мунун терс таасири тиет да. Ротацияны дагы биз башташыбыз керек. Биринчи укук коргоо органдарынан: прокуратура, милиция, ГКНБ, финполиция, ушулардын, армия, ушунун баары тең ротация болуш керек. Өзүңүн айылда иштеген менен башка жерге барып өзүң иштеген, бул башка болот, сак болот, даярданат, иштейт. Анан эртеңге тууганым келип куткарып коет дебейт. Ал жерге барып, экинчи жагы бар, тууган, дос табат. Мына Султан Ибраимов Ошто иштеди. Мен 6 жылда губернатор болуп иштедим Ошто 6 жылга жакын. Чоң Алайга, Алайкууга, Кара Алай, каерге барба, ноокат өзгөнгө Султан Ибраимов дегенде чайын кое коюп, чайын кое сөз айтышат аксакалдар баары тең. Мен куракта менен жогоркулар. Эмне үчүн дегенде, Чүйдүн кулуну Ошко барып иштеп, ошол жерде тууган таап, дос таап, таза жакшы иштеп берген. Мамлекет башчысы ошондой эле аймактардагы ирригация системаларынын жакшырышына жана калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча маселелерге көңүл бурду. Кайра иштетүүчү ишканалар көбөйсө, жаңы жумушчу орундар түзүлсө, сырткы жана ички миграция кескин азая турганын кошумчалады. Региондорду өнүктүрүүдө социалдык экономикалык маселелерди гана чечпестен, каналдар менен көпүрөлөрдү куруп гана тим болбостон, руханий жактан дагы өсүү керектигин билдирди. Калктын аяр катмарларына көңүл буруп, кайдыгер болбоого чакырды. Эл кыла турган да нерсе бар да. Мына эки нерсеге токтолуп кетейин. Качан кыргыздын кары аксакалдары карыялар үйүндө болчу эле, качан кыргыздын балдары жетим үйдө болчу эле? Качан жетим үйдө болчу эле? Эч качан болгон эмес, эч качан болгон эмес. Таластыктар менен баарлашуу учурунда мамлекет башчысы бийлик системасындагы коррупцияга каршы күрөш улантылып, күчөй турганын айтты. Мыйзам алдында баардыгы бирдей жооп берет. Бул маселени жылдырыш кыйын болуп, каршылык күчтүү экенине карабастан, башталган ишти аягына чыгарабыз деп президент ишендирди. Буга жарандык коомдун, элдин колдоосу керек экенин белгиледи. Өлкө башчысы атайын эсеп ачылып, коррупция менен күрөштүн натыйжасында өндүрүлгөн акча которула баштаганын айтты. Элди башкарам, өлкө башчысы болом деген адам эң биринчи кезекте өзү таза болуш керек. Мен эч убакта жеке кызыкчылыгымды мамлекеттин кызыкчылыгынан жогору койбойм, деди Сооронбай Жээнбеков.